Келгиле, Рамазан айында күнүгө бирден англисче сөз үйрөнөлү. Бүгүн биринчи сөздү баштайлы. Holiday — майрам, орусча праздник. Кайталаңыз. Рамазан айында күнүгө бирден англисче сөз үйрөнүү рубрикасынын бүгүн экинчи күнү. Бүгүнкү сөз mosque, мечит, на русском мечеть. Кайталаңыз. Ооз ачканда жеген нерсе англисче кандай? Бүгүнкү сөз date. Бул курма дегенди билдирет, орусча финик. Кайталаңыз да, date. Рамазанда эң маанилүү амал ден charity. Бул садака дегенди билдирет, орусчанан милостыня. Кайталаңыз жаң, charity. Бул сөздү ар бир мусулман билет. Prayer. Бул намаз дегенди билдирет, орусча молитва. Кайталаңыз, prayer. Орозо тууралуу англисче кантип айтылат? Бүгүнкү сөз fasting. Бул орозо кармоо дегенди билдирет, орусча пост. Кайталаңыз да, fasting. Рамазанда эң маанилүү амалдардын бири ифтар. Бул ооз ачуу дегенди билдирет, орусча ифтар. Кайталаңыз, ифтар. Тандага тамакты англисче айталы. Бүгүнкү сөздөр сухур. Бул огоз бекитүү дегенди билдирет, орусча сухур. Кайталаңыздар, сухур. Рамазанда күнүнө бир сөз рубрикасы уланууда. Бүгүнкү сөз дуа. Бул дуба дегенди билдирет, орусча молитва. Кайталаңыз, дуа. Биздин рубрика уланууда. Бүгүнкү сөз gratitude, кыргызча шүгүр, орусча благодарность. Жакыныңыз менен бөлүшүңүз.